Эми биз буттун тердеши жөнүндө сүйлөшүп кетели. Мына буттун тердеши эмнеден болот экен? Денедеги жагымсыз жыттардын өзү себеби эмнеде экенин көрүп кетели. Ошону түшүнүп алганда биз буттун да тердегенин түшүнүп алат экенбиз. Негизинен мына адам баласы мына ысык күндөрү, стресс учурда жана катуу ысык кеткенде өзүн өзү сактоо үчүн, ысыктан сактоо үчүн тер чыгарат экен да. Ошол тер менен кошо биздеги ысык мындай буу суулар ысып чыгып кетет экен дагы, денебиз муздай түшөт экен. Бул дененин өзүн сактоо жолу экен да. Мына гана муздаткыч экен да. Табигый кондиционер экен да денебиздеги. Андыктан бул табигый көрсөткүч, муну жок кылуунун аракет кылуунун кереги жок. Негизинен ошол жыттар өзү тердөөдөн эмес, башка нерседен келип чыгат экен. Ошол биз тердегенде тер менен кошо бизде шекер жана май жана ашыкча шлактар чыгат экен. Ошол шекер жана майды бирок адамдар гана эмес, бактериялар да жакшы көрөт. Бактериялар келип ошону жей баштайт экен дагы. Ошол азык зат көп болгондуктан алар тез көбөйө баштайт. Анан тез көбөйгөн сайын ошол алар жеген азык затты, тамагын аш кылуу үчүн алар ар кандай жагымсыз жыттарды бөлүп чыгара баштайт экен да. Ошондуктан негизги тердегенде жагымсыз жыттын себеби бул тердеген эмес экен, шлактар эмес экен, жанагы денедеги теридеги жагымсыз нерселер эмес экен, негизинен бактериялардын айынан болот экен. Андыктан көптөгөн антипреспирант жана дезодоранттар ушул бактерияларды өлтүрүүгө аракет кылат экен. Эгерде биз тез жуунуп тазаланып турбасак, анда ошол бактериялар көбөйүп, жыт андан да күчөй баштайт экен да, анан өтө жагымсыз жыт боло баштайт экен. Анан андыктан сөзсүз түрдө жайдын күнү өзгөчө күнүнө жок дегенде бир жолу жуунуп тазаланып турушубуз керек экен. Ошондо самын же гель душлар менен жууганыбызда бизде денебиздеги бактериялар жана ошол менен кошо шекер, май, шлактар бардыгы жуулуп чыгып кетет экен. Ошондо бизде көптөгөн жагымсыз жыттар деген проблема көп боло берет экен. Эгерде биз антипреспирант, дезодорант колдонуп турган учурда деле эгерде биз ошол өздүк гигиенаны сактабасак, анда негизинен бул антипреспирант, дезодоранттар күчсүз болуп калат экен да. Бутту дагы мына ошентип тез жууп турганыбыз жакшы болот экен. Ошондо бизде бул проблема болбойт экен. Бут эмне себептен тердейт? Негизинен бут кийимдин сапатынан болот экен, байпактардын сапатынан болушу мүмкүн жана өздүк гигиенаны сактабагандыктан болот экен. Буттун тердеги мына гигиена сактабагандыктан. Эгерде бут кийимибиз анча жакшы дем албаса, анда ошол себептен болот. Байпактарда жакшы дем албаса, ал жерде полиэстер деген 5%, 10% гана болсо жакшы болот, бутубуз жакшыраак дем алат экен. Көбүнчө ХБ байпактар болсо жакшы болот экен. Жана бут кийимдер мына дем алуучу, кадимки жакшы таза териден жасалган бут кийимдер болсо жакшы болот экен. Эми жана айтып кеттик, бактериялар, негизинен бактериялар болот экен себеби. Ошол бактерияларды өлтүрүүчү мына фабрик компаниясы 2 каражат чыгат экен. Булар бактерияларды өлтүрөт жана жагымсыз жыттар пайда болуунун себептерин бүт жок кылат экен. Алардын көбөйүүсүнүн алдын алат экен да. Мынарда дезинфекция кылуучу каражаттар экен булар. Негизинен мына эки түрдүү экен. Бирөөсү крем катар экен, крем компресс деп турат. Бутубузга шыбайт экенбиз муну. Жана экинчи түрү спрей экен. Бутубузга чачып койсок болот экен. Кремдин жакшы жери мына көбүрөөк убакыт иштейт бул. Эртең менен шыбап койсок кечке чейин жүрүш керек. Ал эми спрейдин болсо жакшы жери аны сумкабызга салып алсак болот экен. Аны тез бир 2-3 саат сайын ошол жыттанганда чачып турсак болот экен. Булар бактерияларды тез өлтүрүп турат экен. Спрейдин да жакшы жери, спрейди биз бут кийимге да ичине да чачып койсок болот. Ошол жагы менен ыңгайлуу. Эми кимге эмне жагат, ошого жараша тандабасак болот экен. Бутту жууп кургатып туруп бир сыра күндө кечкурун, анан ошодон кийин ушул кремди шыбап койсок болот экен. Же күндө эртең менен. Анан байпакты тез алмаштырып туруңуз сөзсүз түрдө. Бутту тез жууп турсаңыз, же влажный салфетка менен артып турсаңыз, же спирт менен, ошондо бактериялар тез өлтүрөт экен дагы, тазалык, гигиена жакшы болот экен. Анан ошондо дезодоранттар да жакшы иштей баштайт экен. Анан бут кийимди дагы тазалап туруш керек. Мисалы, пакетке салып, муздаткычка салып койсоңуз, кечкурун жатарда эртең мененге чейин ал ошол бут кийимдеги бактериялардын бардыгын өлтүрүп коет экен. Анан ишке, жумушка жөнөөрдөн мурун эртерээк мына 1 саат мурун алып жылуу жерге коюп койсоңуз, ал жылып калат, кайра кийип жөнөй берет экенсиз. Ошондо сиздин бутуңуздагы проблемалар акырындык менен жок болот дейт. Эгерде сиз булардын баарын жасабай жөн эле дезодорант шыбай берсеңиз, анда анын күчү жетпей калышы мүмкүн. Өзгөчө көптөн бери терде жагымсыз жыттар болуп атса. Ал эми эгер башталуучу этапта болсо, анда негизинен тез эле кетип калыш керек, тез эле жок кыла аласыз анда. Эми дагы бир суроолордун бири, колдонуп жүрүп колдонбой койсо эмне болот? Анда бутум тердебей калабы, жыттанбай калабы деген суроо болушу мүмкүн. Бутубуз тердей берет, ысык болгондон кийин, эгерде бут кийимибиз начар болсо, ал бутубуз тердей берет. Эгерде ал ысып кетсе, тердей берет. Өзүн сактаныш үчүн буга чейин көрүп кеттик. Андыктан бут кийимдин сапатын тандаганда өтө кылдаттык менен жакшылап карап тандаңыз. Дем алуучу материалдардан тандаңыз. Анан мүмкүн болсо өзгөчө жайдын күнү ар кандай тешикчелер бар болсо да жакшы болот. Ошол жерде шамал кирип, вентиляция жүрүп турса жакшы болот. Андыктан кылдаттык менен карап тандаңыз. Бут кийимиңиз начар болсо, кайра эле ушул тердөө проблемасы пайда болот экен. Тердеген сайын шлактар чыга берет, шлактарга бактериялар келип жей берет экен. Бактериялар анан жагымсыз жыт пайда кылат экен. Экинчи көрсөткүч, эгерде сиз бул майларды колдонбой койсоңуз, дезодоранттарды колдонбой койсоңуз, кийин бирок өздүк гигиенаңызды сактабастан тез жууп турбасаңыз, дагы деле ошол проблема чыгат. Өзгөчө сиз алыс жолдордо жүрсөңүз, шартыңыз болбосо, бул проблема чыга берет. Андыктан дезодорантты дайым колдонуп турушуңуз керек болот экен.
Анан бут кийимди дезинфекция кылып туруш керек, өзгөчө жайдын мезгили, жай мезгилдери бул өтө актуалдуу. Мына сиз пакетке салып, муздаткычка салып туруңуз. Тез бир жумада 1-2 жолу же дезинфекция кылыш үчүн ар кандай бактерияларга каршы каражаттарды разбавить этип алып колдонсоңуз болот, же болбосо мына Faberlic компаниясында спрей дезодорант для ног деп турат, ушуну сиз бут кийимиңиздин ичине да чачсаңыз боло берет экен. Негизинен бул жакшы каражат, көптөгөн бактерияларга каршы тайын каражат экен. Жана муну аялдар колготкинин үстүнөн дагы чачып койсоңуз, бутуңузга чачып койсоңуз болот экен, ыңгайлуу экен бул жагынан. Анан активированный уголь кааласаңыз, активированный угольдон бир бут кийимибизге 5-6 онун салып, эртемге чейин салып койсоңуз, ал бүт бактериялардын баарын жана жагымсыздардын баарын сиңирип алат экен, Бирок ал бактерияларга каршы кандай күрөшөт билбейм, бирок жагымсыз жыттардын баарын сиңирип алат, ошондо сиздин бутуңузга да жагымсыз жыт сиңип калбайт экен. Байпакты тез алмаштырып туруңуз анан. Эгерде байпакты сиз бир жума бою бир байпакты кийип жүрөсүңүз, ал жерде дагы бактериялар көбөйө баштайт экен. Ошол байпактын өзүндө калып калат экен дагы. Сиз жанагы антиперспирантты же дезодорантты шыбаганыңыз менен пайдасы болуп калат экен, ал бактериялар кайра сиздин бутуңузга өтүп кетет экен. Жана ошондой эле байпагыңызда бар бактериялар, алар дагы деле байпактын ичинде көбөйөт экен, ошондуктан алар тез алмаштырып, тез жууп туруш керек экен. Кийинки дагы айта кетчү нерсе, батекти кургатып, кургак кармап туруш керек. Эгерде ал кургак эмес, ным болуп калса, анда ал жерде бактериялар көбөйө баштайт экен. Анткени нымдуулук бар жерде, жылуулук жана нымдуулук бар жерде бактериялар бар. Балким алар бутуңуздагы шлактарды эмес, алар мына батектеги нерселерди жеп турушу мүмкүн, андыктан дагы деле жагымсыз жыттарды пайда кылат. Ушунун баарын сиз сактап турсаңыз, анда дезодорант көп деле керек болбой калышы мүмкүн. Бирок жайдын мезгилинде баары бир аз да болсо колдонуп турган туура болот, анткени биздин бутубуз айласыздан, ысыкта бардык денебиз тердегенде эле бутубуз дагы тердей баштайт экен. Ошол негизинен болгону проблема тердегенде эмес, албетте бактерияларда болот. Ошон үчүн тез жууп турсак, ал бактериялар пайда болбойт экен. Ошондо дезодоранттын кереги жок болуп калышы мүмкүн. Бирок сиз булардын баарын сактай албасаңыз, анда дезодорантты дагы кошо алып колдонуп турганыңыз жакшы болот. Эгерде идеалдуу сактай албасаңыз, анда жок дегенде дезодорант ошол бактерияларды өтүп турганы туура болот экен. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Мына каталогтон жана онлайн каталогтон бул каражаттарды көрүңүз. Башка сабактарыбызда кызыгып көрүп чыксаңыз болот. Мисалы үчүн парфюмдар жөнүндө сабакты көрсөңүз болот.